Саналуу күндөрдөн кийинче тагыраагы 20 июлдан баштап кара тизмеге алынгандар Орусияга кайра барганга мүмкүнчүлүк алышат. Бирок буга мурда 3 жылга тыюу салынып, анын 1,5 жылы өткөндөр гана кире алат. Андай жарандар өлкөдө 50 миңге жакын. Россия тарабы 5 жыл, 10 жылга тыюу салынган жарандарга жол ачкан жок кайта Россияга. Бул адамдар кылмыш жасаган. Жалпы саны 3 миңден ашкан экен. Ушу 5 жыл менен 10 жыл менен кире албай калгандар. 3 жылдыктардын 50 миңи эми Россияга киргенге мүмкүнчүлүк алды. Кара тизмеден чыккандардын катарында болсом керек деп Бекболсун дагы үмүт кылууда. Ал узак убакыт Москвада курулуш объектилеринин биринде электрик болуп иштеген. Бирок 2 жыл мурда патентин узарта албай калып өлкөдөн чыгууга туура келген. Бакта зарплата кичинен азыраак орточо эсеп. Орточо дейм. Ошо жаңылыктардан укту ошо баягы чорный списоктон 50 миңдей киши чыкты дейт да. Ошо кайра кандайдыр бир жол издеп ошо Россияга кайра бара алып атабыз, Кудай буйруса. Кара тизмеден чыкканын текшерүү оңой жана жөнөкөй. Муну Орусиянын Федералдык миграция кызматынын FMS.gov.ru сайтына кирип тактап алса болот. Мигранттарга жеңилдиктер муну менен эле токтобойт. Убагында патент ала албай же каттоого тура албай калып Москванын миграциялык тартиптерин бузгандагы 190 миңдей кыргызстандыкта жаман тизмеден чыгат. Россиядан чыксам кара тизмеге кирип калам деп дагы деле мыйзамды бузуп жүргөндөрдүн саны абдан арбын. Алар үчүн 10 июлдан баштап 1 ноябрга чейин тоскоолдуксуз Россиядан чыгып кайра кирүүгө мүмкүнчүлүк берилди. Жумуш издеп баргандар келгендеги максатын миграциялык баракчада иштөө үчүн деп толтурушу керек болот. 20 июлдан баштап жаңы мыйзам иштей баштайт. То есть биздин жарам Россияга барганда мурдакында 7 күн эмес 30 күн ичинде жашаган жеринен каттоого туруш керек. Ошо 1 айдын ичинде жумуш табат, шашпай жашай турган жерин таап алат. Ошондон кийин жумуш табылгандан кийин патенти кереги жок. Трудовой контракт работодатель менен кол коюшат. Унутпаш керек да, ошо жумуш берген фирма болобу, жеке ишкер болобу, ошого айтыш керек. Бир кагаз ФМСке жөнөтүп коюш керек. Уведомление о приеме на работе гражданина Кыргызстана. Орусия тарабынан берилген мындай жеңилдиктер жетиштүү экенин адистер белгилешет. Эми федерацияда иштеп жаткандар же иштөөнү каалагандар миграциялык мыйзамдарды бузбашы керек. Анткени Москванын кара тизмесине жеңилдиктерден кийин кайра экинчи ирет түшүп калгандарга кайрадан мүмкүнчүлүк берилиши күмөн. Бурулай Сурманкулова, Алтынхан Бабаев, Коомдук 1 канал.